Кедей болчу адамдын 20 белгиси. Биринчи: эрте турганды жаман көрөт. Экинчи: мүмкүнчүлүк болсо эле жамбаштап жатканды жакшы көрөт. Үчүнчү: эмгекчил адамдарды акча дегенде өлүп кетет деп сындайт. Төртүнчү: күнүмдүк маршруту окшош эле: ашкана, телевизор, интернет, диван жана даараткана. Бешинчи: кыялданат десе эле ишке ашпаган ойлорго жетеленип, жакшы күн болоорунан үмүт үзбөй күн өткөрөт. Алтынчы: жумушу жок, жумушка чакырса, байлыгы аз деп шылтоолойт. Жетинчи: көп акча тууралуу кыялданат, бирок аракет кылбайт. Сегизинчи: бирөөгө сүйөнүп жашайт. Мисалы, аялына, күйөөсүнө, каарыган апасына, эжесине же байкесине. Тогузунчу: бирөөгө акыл үйрөткөндү билет, бирок ал акылын өзүнө пайдаланбайт. 10-: интернетке көп убакыт коротот. 11-: жанын кыйнагысы келбейт, 2 күн чарчап иштеп калса, бир жума бою эс алат, жор чаап келгендей. 12-: дайыма бир нерсени шылтоо кылган адаты бар. 13-: жакшы көргөн сөзү "Ошол күн келе берсинчи, Кудай деген кур калбайт, ар бир адамдын өз ырыскысы бар, бара көрөбүз, байлык колдун кири" жана башка. 14-: билим деңгээли илгерки бойдон же такыр эле билими жок. 15-: жаңы нерсени кыйындык менен кабыл алат же такыр эле кабыл албайт. 16-: изденбейт, өзүнүн ишканасын ачып аракет кылуу, өнүктүрүү тууралуу ойлоп да койбойт. 17-: акча чогултуу адаты жок, бир аз ашыгыраак акчасы болсо, ал акча чөнтөгүн тырмап, тынчтык бербей короткуча шашат. 18-: чыгашаларын эсептебейт, зарыл болсо карызга алып, шаан-шөкөт кыла берет. 19-: ачкыл, кычкыл, ачууга жакын. 20-: эң башкысы, бекерчиликте жатып, өмүр жылдары кемип, мүмкүнчүлүктөрү азайып жатканын капарына да албайт, ыңгайлуулук аймагына батып калганын сезбейт.